68. 04 68 00. Аскар. Биздик Победаттын. Аскар. Аскар, Аскар, Аскар. Бул компания эмнеге келип курсуп атат? Бул суу деген өмүр, жашоо. Өтүңүз, эже, өтүңүз. Биз бул алтынды казганга мүмкүнчүлүк берген эмеспиз, эч убакта уруксат берген эмеспиз. Бербейбиз дагы. И бүгүн ушу бизди табигаттын кырсыгынан жапа тартып турганыбызда бүгүнкү келген окуя, мен биринчи жолу катышып атам, биз үчүн өтө оор иш болду. Азыр менин бүт туугандарым сел басып калды. Мен олорго барбастан, элдин түйшүгү, элдин ишеними деп чыгып кеткем да. Бизге элдин ишеними керек. Элдин ден соолугу керек. И сиздердин бизге көмөгүңүздөр керек. Бизге Садыр Жапаровго да кайрылабыз, Камчыбек Ташиевке дагы кайрылабыз. Бизди катыраң элинин арызын, муңун угуп, бизди колдоп берсе, ушул эң жакшы болот эле. Себеби бул биздин Козу Балан дарыясы, бул жомокто бар. Бул кылымдан кылымга жаткан дарыя. И кылымдан кылымга кете турган суу да бул суу. Бул сууду булгаганга биз эч убакта жол бербейбиз. Анан кийин манабу келген ОМОНдордон, келген бийликтегилерден сурайбыз. Биздин балдардын бириге дагы колун тийгизбесин. Бүгүн 4-5 баланын колун кайрыптыр. Азыр мен эми тактап атат элем, кимдердин колун кайырды деп. Бул и мен ушул Ниваны түртүп айдап болсок, менин да колум кайрганга чейин бардабыз булар. Биз ал жолду ачтык, Ниваны айдап кетейик кайтар. Кийин сүйлөшөбүз дедим. Бирок мен муну азыр айтпаймын ким экенин. Сиздерден бирден бир суранарыбыз ушул: биз алтынды бербейбиз, эч убакта бул алтынды жол койбойбуз. Анан кийин Садыр Жапаровдон дагы суранабыз. Ташиевдин, биздин айылдык кеңештин төрагасы Жорубаев Сапаралинин боштондугуну дагы суранабыз биз. О бала, Бошоткула. о бала биз Үй камагы. Бүгүн ушул Бишкекте отургузуп коюп деген, бүгүн ушуну отургузуп коюп деген, бир ой тургузуп коюптур деген иш кармап атат. Себеби 2 күн алдын, кечээ дагы мен ушундай өкмөткө кирсем, губернатор Сапаралини издеп аткан. Өкмөт өзү төраганы ким көрдү деп сурап аткан кечээ. А мен наркы центр көпүрдөн келатканымда бирөө келип менден сураган: төраганын үйү кайсы, айыл баштын үйү кайсы деп. Мен тааныбаган адамдар. Бул отургузуп койгон деген мишке мен азыр ишенип атам да. Бул ишенимдүү эле нерсе. Биз ушунун да боштондугун талап кылабыз, а элим. Техникаларын алып Кетсин. Бир дагы балага же эркекке кол тийгизилбесин. Токтоң, эми сиздин сөзүңүздү угайык. Биз президентти дагы ишенип шайлаганбыз да, себеби бул президент дагы Кумтөрдүн аркасынан канча канча иш жүргүзгөн, бул канча эмелерге көтөргөн.